Ариет, ишиң жүрүшө берсин, а? Багбанчылыкты алдыга карап тарта бер. Кана, эми өзүң теңдүү балдарга эмне дейсиң, айтчы? Эмне деп каалоо айтасың, сөз айтасың? Ата, чоң аталарыңарга жардамдашып, ушу үлүштөрдө мындай көчөгө, мектептен келип эле көчөгө кетип калбастан, кичине жардамдашып койгула. Машалла, көрдүңүздөрбү? Мен, мисалы, Ариетти үйрөткөнүм жок, башка кылганым жок. Көөдөндө эмне болсо, ошол сыртка чыгат дегендей, Ариетти байкадыңыздар. Чоң багбан бол, фермер бол, Ариет, алдыдачы, келечектечи. Мээнетти токтотпо. Атым Акыл. Буюрса, дагы сен менен жолугушабыз. Кийинки жылдары дагы чакырсаң, келебиз кайраданчы. Ариет багбандын багына келдик депчи. Макулбу? Мен кайтайын. Жакшы сатып ал. Баарын жайгаштырып, эле болуптур экен. Биз кайттык, туугандар. Туугандар, ассалому алейкум, дагы бир жолу амансыздарбы, отурасыздарбы, жалпы биздин Эл кабар каналынын көрөрмандары. Биз Араван жергесине келдик. Аравандагы жаш багбан десек болот. Ариет инибиздин бүгүн багына келдик. Бул ини мына ушул жерде өзүнүн улгайган чоң атасы менен мына бул бакты карап, ушул жерде күнүмдүк турмуш тиричилигин өткөрөт. Ариет, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Кандайсың? Жакшы. Тынчсыңбы? Ооба. Сени жолдон көрүп токтоп калдык. Ариетти тартып кетпесек болбойт. Жыйын терим болуп атат экен депчи. Тетиги сеткалар сеникиби? Себеттер. Жок, мыналар Булар. Булардыкы. Курмаңды саттыңбы? Жок, эми сатабыз. Эми сатасың. Мына курма бак сеникиби? Сага карайбы? Мынасы. Бул жагы. Кана, Ариет, канча жаштасың? 10 жаштамын. 10 жаштасың. Машалла. Канчанчы класста окуйсуң? 6 класста. 6 класста. Бул жерде бакты карашасың чоң атаңа. Ушул жердесиң. 10 жаштагы Ариет, туугандар. 6 класста окуйт экен. Ариет, анда мен сага суроо берейин. Сен жооп бере кет. Билгениңче, укканыңча, канча сотук жер бул жерде силерге карайт? 15 сотук. 15 сотук жер. А 15 сотук жерге канча түп курма отургузгансыңар? 100дөй курма отургузганбыз. 100дөй? Кандай түрдөрү бар? Кана, жүрчү, баса бер. Баса бер, алдыга жүрө бер. Мен артыңдан сени кубалап тарта берем. Ары бери кылыпчы. Кана? Кандай түрлөрү бар, Ариет? Аз. Бул жака. А, бу жака жүрөбүзбү? Ариеттин артынан кире беребиз, туугандар. Ариет жол баштап кетип атат. 10 жаштагы бала ушул жерде. Бүгүн курмаларын терип, сатыкка чыгарып жатат. Мына жерде ромашкалар бар болчу. Буларды терип жыйнап койдук. Ромашка дегениң ошондо кандай болуп калат ал? Андай жалпагыраак. Жалпагыраак. Мына гүлгө окшогон. Гүлгө окшошпу? А, баягы курманын немеси деген. А, бул жерде шоколад, лимону экөө аралаш барбы? Ооба. Эки түрү бар. Ромашкасы, анан дагы берки обычный бар экен анда. А ромашканы азыр терип койдуңар. Өзүң теришип атасыңбы? Ы. Канча тонна чыгып калат? Канчадан сатып атасыңар дегендей? 28 сомдон сатып атабыз. 28 сомдон курманы сатып атасыңар килограммына. Ошондо бир эки тонна чыгат да бул жерден, а? Бир эки тонна чыгып калат. Чыгып калат. А караганда кандай болот түшүгү, Ариет? Жакшы эле болот. Жакшы элеби? Түбүнү чабып, сугарып дегендей эмнелерди кыласыңар? Ушу чоң атам менен келип, суу ачып, мындай арыктарын тазалап, ушундай карап, өстүрүп, күзгө келгенде сатабыз, терип. Өзүңө жагабы курманы карап? Ооба, жагат. Астектеп, сатыкка чыгарганда, пулун алганда, аны иштеткенде, а? Жагат. Буюрса, курманы сатыкка чыгарыпсың, жакшы бир телефон, анан жакшы бир кийим кече экен да. А? Чоң атаң ошентип алып иштетет дагы? Жүрчү, Ариет, ишке киреличи. Бул лимону кайсыл, шоколады кайсыл, билесиңби? Айырмасын. Аны анча билбейт экенмин. Анча билбейсиң. Бир жеп көрсө билет тең. А, бул жак азыр сатып алган окшойт бул жактагылар. Тетиги эжем, а? Азыр эжем жакадан Ага, өтөбүз, сатышты. туугандар. Мына бул азыр обычный курмабы? Ооба. Эки ромашка эмес бул, а? Бул обычный. Бул обычный курма экен, туугандар. Ромашкасын дагы азыр жакындан тартабыз. Ариет артынан жүрө берели. Бул жакта чоң атасы бар экен. Чоң атасына көмөктөшүп, карашып, мына мындай кылып курмаларды теришип, балдар терип атат мынакей. Адегиле. Курманга береке болсун. Укам алып атат мына жердечи. Этият кыл курманы. Ариет, каяка кеттиң? А, мына жакта. Эмне бар буякта? Ромашка курма бар. Бак чоң го бул, 15 сотиктен, а? Ариет алып кетип атат бизди. Ромашка курмага алып кетип атат. Мына ушулар калды. Териш Мына керек. ромашкалар мыналар, а? Ооба. Ромашка курма мына мындай болот экен, туугандар. Көрүп атасыздарбы? Жалпагыраак болот экен, Ариет айткандайчы. Анан шоколад болобу булар, Ариет? Же лимонный болобу? Аралаш. Аралаш болобу бул дагы? Ромашка, бул караганда дары пары чачасыңарбы, оору пору, касал пасал жукпайбы буга? Анда кылбайсыңар. Ушу өзү эле сууну эле жүгүртүп койсоң болду. Быша берет. Жакындан тартайын. Ариеттин чоң атасынан келип калды, аны деле кепке тартканга аракет кылабыз азырчы. Аксакал бул жакта. Ассалому алейкум. Кандайсыз, аба? Жакшы. Неберени жакшы кесипке үйрөтүп атыпсыз. Жолдон көрүп токтой калдык. Баласы декан болот да. Анакей, аккан арыктан суу агат деңиз. Суу агат. Машалла. Ошо ромашка деген ушул да мынасы. Мына ушул. Ушул. Бул бир түптөн канча килограмм берет азыр, аба? Бул средний азыр 80ге барып калат. Бир эле түптөнбү? Бир түптөн машина. 28ден сатасыз аны. Оптом. 28, 28ден оптом алып кетип атат азыр. Тирикчилик ушу менен да. Жакшы экен да. Кароо жолдору жеңил болсо керек. Кароолор жеңил мунуку. Суу коюп коесуң, суу менен эле болот. Боло берет. Бутагандачы, аба, мындай бутап турасызбы? Бутаганда ана ушу өскөндөрүнүн чокусун алып коесуң да. Жогору кетип калбасын деп. Кетип калсын, жогору алып коесуң. Ушундай болот. Лимонный бул дагы баягы шоколадный болуп бөлүнөт. Шоколадный ар түрдүү болот. Онун даракта бар, лампочка дегени бар. Мындай дагы шоколадный болсо. Анан берги дагы бир түрү бар. Эки үч түрдүү болот да бул. Мына сиздер көрүп тургандар бул ромашка экен, туугандар. Бир эле түптөн 80 килограммга чейин алат экен абабызчы. Аны сатат. Караш жолу жеңил дейт. Кесел песел түшпөйт, сууну жүгүртүп койсоңор. Дары пары сеппесин мунга. Өзү менен өзү деңиз. Куртан түшпөйт мунга. Мындай баса дыйкандын немеси бул. Баягы жеңил дыйкандын иши деңиз. Небереңиз жардам береби сизге, Ариет? Суу коюп, суу айдап келген машина. Ушул карайт. Ушул карайт. Анан буяк буягын карайт. Астында бенелер бар. Бенен малдарга беребиз. Беде экенбиз. Оруп тазалап деңиз. О, тетиги курмайм сиздики? Тетиги дагы меники. Терип коюп туруп алам. Ооба. Ал жактан барайын. О, анар дагы негесизби? Анар дагы бар. Бул жакта анарлар бар экен. Шабдоллар бар экен дегендей. Анар бар. Мынакей. Ромашка экен, туугандар. Ромашканы отдельный кылып чогултуп коюшуптур. Себеттерге утуруп салып, Бишкекке, Казакстанга жана башка жака жөнөтүшөт. Жакшы болот экен мына ромашкасы, аба? Ромашка жакшы. Шоколад болот баары. Шоколад. Шоколаддан бар, лимондан бар. Жаңы кандай лимон чыгып турат да. Кийин анан чачып кетет. Чочуп кетет. Бул жак башка бирөөнүкү. Бул жок, бул меники. Сиздики булам? Меники. О, ылдыйга чейин территория меники. Ылдыйда беде бар, нар жак, беде экен. Наркы беде сиздики. Сонун жерде экен жериңиз. Жолдун боюнда, суунун боюнда, туугандар. 32 сотик жерибиз бар. Шу анар бар, шаптолу бар. Анарды да аралатып эгиптирсиз. Анар, ол да оптун ылдыйда бар. Булар түшүрүптүр анар. Сонун экен. Мына канча жылдык көчөт азыр ушул? Бул 3 жыл болду. 3 жыл болду. Ооба. 3-жыл уже түшүм берип атат. Баштады. Былтыр берген эмеспи? Былтыр берген, аз берген. Азыраак. Биринчи серин. Уже быйыл мынау 5 килограммдай берип калыптыр. Ооба, ошондой болуп калды. 5 килограммдан жогору экен, туугандар. Демек 3 жылда түшүмгө кирет экен. Буну сактаганы эм жакшы болсо керек, көпкө турса керек, ага. Мына кышка турат мыналар. Ушулар лимонный деген ушулар болот мына. Лимонный мына ушул экен. Кышка сактаганга жана башка кылгангач. Бул алып каяка жөнөтүшөт эми, аба? Азыр булар баягы бала өзү Россияга алып чыгам деп атат го. Салып, жакшына кылып иреттеп деңиз. Бүткүл мына азыр сатырып кылып ананга мынтип берет бул жашыгына. Жашыгына терип анан кийин Россияга чыгып кетем деп атат азыр. Жакшы экен. Алар Казакстанга берет деп окшойт, соседтер. Соседтер Казакстанга экен. Казакстанга. Булар Россияга чыгып кетем деп атат. Бул өзүнчө. Канча жылдан бери алектенесиз ушундай багманчылык менен? Багманчылык менен быйыл, былтыр мурдагы жылы 3 жыл болду да, уже мебеге киргениге. Мынан алдын жашада, мынандай кичик көчөттөр. Анакей. Быйыл 3 жыл болду да доход берген. Негизи Алчыда көп багбандар, аябай. Аябай көп багбандар. Соседтер мынандай алып кокон келесиз, анар бөлүп коюшуптур. Үлүш жерлерди бүт бакка айландырыптырсыздар. Ооба. Биздики олдуйда бедасы бар ана. Ар жагы беде экен. Ал жака там уже пландап атасыз, башка нерселерди отургузганга. Ооба, мен Ариетти алайын. Ооба. Тетиги жерде кардарлар менен да сүйлөшөйүнчү. Ариет экөөбүз. Жүрчү, Ариет иним. Мына ушундай дегин. Түбүн чөптөрүн оросуң. Жыясың окуудан келгенде. Чоң атаңа көмөктөшүп. Атаңдар менен орулган чөптү жыйып, алып чыгабыз. Алып чыгып. Малга берип, койго. Балдарыңа кошулуп ойнойсуңбу? М. Сен телефон ойнойсуңбу? PUBG, сабжиктер чыккан го? Жок, мен андай. Андай нерседе жоксуң. Андан көрө келип чоң атаңа көмөктөшкөнүң жакшыраак. Кээде ойноп калам. Эжем биякта жүрөт. Эже, жүрүң, Курмандын жанына баралы. Сатып алган эжем, сөзгө тартайын бул жерде. Курмаларды сатып алып атыптыр. Келиң, эже. Ариет. Сатып алып, ушул жерден упаковка кылышат экен да. М. Мынандай кылып, коробкага салып, скотчтоп, туугандар, өздөрү кардарлар пойлаңыздардан, багыңыздардан алып чыгып кетет экен. Шытыр эсептеп атап, Ариет, 28ден. 28 сомдон. Азыр бул биздики эмес. Уже сатып алып койду буну. Уже алып кетишет экен, туугандар. Эми упаковка кылышат. Иреттеп салышат экен да бул. Тетиге бир аз начарлыктарын бөлүп, пишелектерин дагы бөлүп, майдарагын дагы бөлүп, среднийлеrini, чоңдоруну салышат экен. Жакшы. Эжемди кепке тартайын десем, унабады. Эже! Кең, эже, канчадан алып атасыз? Канчадан алып атасыз? 20 сомдон дейби? 28ден сатасыңбы? М. 28ден экен. Эжем тартынып Биз атат, туугандар. башкасыга мындай сатабыз. А, башкасынабы? Туугандар, мен жаңылышыпмын. Ариеттер башка кардарга сатышыптыр. Булар 28ден сатышыптыр. Ошонун айланасы болуш керек, айланадагылардан бүт барычы. Ариет. Ишиң жүрүшө берсин, а? М. Багбанчылыкты алдыга карап тарта бер. Кана эми өзүң теңдүү балдарга эмне дейсиң, айтчы? Эмне деп каалоо айтасың, сөз айтасың? Ата, чоң аталарыңарга жардамдашып, ушу үлүштөрдө мындай көчөгө, мектептен келип эле көчөгө кетип калбастан, кичине жардамдашып койгула. Машалла. Көрдүңүздөрбү? Мен мисалы Ариетти үйрөткөнүм жок, башка кылганым жок. Көөдөндө эмне болсо, ошол сыртка чыгат дегендей, Ариетти байкадыңыздар. Чоң багбан бол, фермер бол, Ариет. Алдыдачы, келечектечи. Мээнетти токтотпо. Атым акыл. Буюрса дагы сен менен жолугушабыз. Кийинки жылдары дагы чакырсаң келебиз кайраданчы. Ариет багбандын багына келдик депчи. Макулбу? Мен кайтайын. Жакшы сатып ал. Баарын жайгаштырып, мейлиби? Болуптур экен. Биз кайттык, туугандар. Ариет багбандын багынан кайттык. Ариеттин сөздөрүн уктуңуздар дегендей, мына ушундай. Чоң атасына көмөктөшүп, өзү да теришип, өзү да карашып, чөптөрүн орушуп дегендей. Кыскасы ушундай. Ачы айылы, Араван району. Амандыкта жолугушканча, туугандар. Албетте, оор келбесе сиздерге, комментарийге белгилеп коесуздар, класстарды басып коесуздар. Ассалому алейкум.